Элдер азыр бүгүнкү күндө ошо президентибиздин жарлыгы менен ушундай бакча кыла албай жүрүшөт да. А бизде дайын бакча да. Дайын. Бир аз эле акча эми өкмөт үчүн, могу корчогонго. Эл деле бир кезде өзү эле чогулуп, 500 сомдон алдын артын тосуп коюшкан болчу. Эл деле өзүчү. Мына, кудайым буюрса, могулар өссө, бир 5 жылдан кийин мөмө берип баштайт да. Эми бул жерде 1000 түп да, буюрса, 1000 түп алма. Эми мен 100 килограммдан, 150 килограммдан эсептебей эле коеюн, 1000 түп алмадан эле 10 килодан эсептейли, ар бир түп алмадан 10 килограммдан эле алып, бүгүнкү күндөгү базардын баасы менен сатканда, мына баары чогуу дүң өткөргөндө деле бир 60-70 сомдон өтүп атат да. Эми биз 50 сомдон эле эсептегенде, 10 тонна алмаң канча, 500 000 сом болуп атпайбы. Эми жыл сайын өкмөтүбүзгө 500 сом, 500 000 сом түшүп турат да, буюрсачы. А болбосо миллиондор түшөт да бул жерден мындай келечектечи.